150 000 долларды кечээ мен бир саатта кайтарып бердим видеомун себебинен. Эсиңердеби, кечээ кечинде саат 7де видео илгем. Бир оозу дутый кыз, оозун үйлөтүп алган, искусственный калыңдатып алган бир кыз. Эмир дегендин 150 000 долларын алдап, Москвага качып кетиптир болчу. Мен кечээ видео илдим. Ошол замат бир сааттан кийин тиги Эмир чыкты кайра ватсапыма. Ишенбесеңер, мына ватсаптагы, мына мен сүйлөп турсам, ватсаптагы ырасын угуп болот Эмирдин айтып атканын. Мен аркаман угуп калам мына сразу. Ал айтты: «Байке, болду, алып келип берди акчаны, өчүрүңүз», — деген. Мына азыр көрүп койгула ватсапын. Так что чоң акчасын алдатып ала албай жүргөндөр, жылдап ала албай жүргөндөр, мисалы, кечээ оозу дутый кызды 2 жылдан бери бербей жүргөн болчу. Мен бир саатта алып берип койдум, көрдүңөрбү? Ошондо ала албай жүргөндөр мага кайрылгыла. WhatsApp номерим 0509 38 37 36. Тез, эффективдүү, натыйжалуу кайтарып берем. Ал эми кечээги ошол 150 000 долларды кайтарып бергендин далили мына азыр WhatsAppтан акча кожоюн айтып атканым азыр мына угуп койгула. Көрдүңбү? 150 000 долларыңды бир саат, 2 саатта алып бердим видео менен. Москвада жүргөн катындан, качып жүргөн катындан. Болду, өчүрүп кое бересизби видеону, келип сүйлөшүп чечишип алдык. Рахмат сизге.